улуу имам Ибн Кайим рахимахуллах Фаваид деген пайдалар деген китебинде эскерет. 10 чоң бир немат бар Алла Тааламдан бизге берилген. Эгер ошол нерсени биз ар бирөөнүн өзүнүн баркын билип колдонбосок, ал нерседен биз зыянга учурайбыз. Аллах сактасын. Биринчи эле илим. Биз илимди билиш үчүн эле албайбыз. Илимди биз амал кылыш үчүн алабыз. Илим алып билгенибизге амал кылбасак, ошону аткарбасак, андан пайда жок. Билдиңиз, намаз парз экенин, Алла Таалам тыйган нерселерди билдиңиз, арам экенин, буйруган нерселерин билдиңиз, аткарыш керек экенин, ушул нерселерди аткарыш керек. Эгерде билип туруп амал кылбасак, бул өтө кооптуу нерсе туугандар. Бул деген немени түшүндүрбөйт. Андай болсо билбей эле коеюн деп. Кээ бир туугандар, адамдарда ушундай түшүнүк бар. Билбей эле кой, бул башыңа ашык жүк болот. Адам билүүдөн жүз бура турган болсо, бул жакшылыктан жүз бурган болот. Бул андан да жаман. Аллах Тааламдан келген жакшылыкты колдонбой, ошону жүз бурбагандык, андан алыстоо, бул андан да жаман нерсе. Илимди туугандар биз амал үчүн алабыз. Эгерде угуп билип эле коюп, бирок ал нерсени биз аткарбасак, зыянга учурайбыз. Экинчи нерсе амал. Амал бар туугандар, бирок ихлас жок. Ва амалун ла ихласа фихи ва ла иктида. Амал бар, мына амал кылайын дейт, бирок ошол кылып аткан амалын Аллахтын ыраазылыгы үчүн кылбайт. Ихлас менен Аллах үчүн кылбайт. Ал амалды бирөөлөр көрсүн деп, же бир ошонун артынан бир жакшылыкка жетейин, же бир байлыкка жетейин, ушундай бир максатта кылат. Жана кылып аткан амалын пайгамбардын сүннөтүнө да дал келбейт. Пайгамбардын жолуна шайкеш келбейт. Бул учурда да кылып аткан амалынан пайда жок туугандар. Алымдар дайым эскертип келишет туугандар. Амал сооп болуш үчүн сөзсүз эки шарт бар. Бири Аллах үчүн болсо ихлас деп. Экинчиси пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолуна шайкеш келиш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолуна дал келиш керек. Үчүнчүсү Алла Таалам берген мал, мүлк, акча, байлык, ушул нерсени жакшылык жакка сарптабаса, ал акыретте өзүнө бале болот. Бир жылда толгон зекет өлчөмүнө жеткенсе, зекетин бербесе, садака кылып керек эмбагалдарга кол сунуп кайрымдуулук кылбаса, ал акчасынан пайда жок, ал бале болот. Бул үчүнчүсү. Төртүнчүсү ва qalbun farigун min mahabbatillah ва шаук илейхи вал унс бихи. Жүрөгү бош, жүрөгүндө Аллага болгон сүйүү, Аллага болгон умтулуу, Алланы эңсөө, Аллага болгон жолугуу, ошондой жакшы көрүү, ушул нерселер жок. Жүрөк бар, бирок жүрөгүндө башка нерселер толуп калган да. Аллага болгон сүйүү жок. Аллага болгон сагыныч, Аллага болгон сүйүү, Аллах үчүн умтулуу, андай нерсе жок. Чындыгында иман менен, Аллахты эстөө менен, Аллага болгон сүйүү менен жүрөк эс алат туугандар. Бирок тилекке каршы жүрөк бар, бирок ал нерседен пайдаланбаса, Аллага болгон сүйүүнү ойготпосо, Аллага болгон бет алууну ойготпосо, ал жүрөктөн пайда жок. Бешинчиси денеси бар. Денеси бар, ден соолугу чың, саламаттыкта, бирок ошондой чың ден соолукту Кудай Таалам буйруган буйрукка, тыйган тыйылууга аткарбайт. Ошого жумшабайт ден соолугун, денесин. 5 маал намазы жок, эртеменге турган намазы жок, туткан орозосу жок, Аллах сактасын. Жакшылыкка баскан буту жок. Алтынчысы сүйүүсү бар Аллах Тааламга. Сүйөм деп айтат, бирок ошол сүйүүсү тилин учунда эле калып калат. Ал амалга түртпөйт. Адамдын сүйүүсү чын болсо, аны амал менен далилдейт. Кудайдын буйругун аткарып, тыйгандан тыйылып жүргөн болсо, бул сүйүүсү чын. Ал эми тилинде эле айтылып, бирок амал жүзүндө ишке ашпаса, ал кур сүйүү. Сүйүү бар деп айтат, бирок ал сүйүү туура болуш үчүн Алланын буйругун аткарып, тыйгандан тыйылыш керек. Жетинчиси убакыты бар. Аллах Таалам берген убакыт бар, бирок ошол убакытты туура жакка пайдаланбайт. Убакыты текке кетет. Ошол убакыты менен Алланын ыраазылыгына таба турган иштерди жасабайт. Акыретке болгон азыгын камдап, жакшылык иштерге кам көрбөйт. Текке кетет. Алла Таалам берген убакыт бар, бирок пайдасыз кетип атат. 8-инчиси Алла Таалам берген пикир, адамдын акылы, ой жүгүртүүсү, акыл калчоосу, ой пикири бар, бирок ал пикирден эч пайдаланбайт. Ойлогону ошол кекиртек, шахваты, напсиси, күнүмдүк тирилик, жашоо болгон Алла Таалам эмне үчүн жаратты, кайка барабыз, амалым кандай, эмне үчүн жаралдык, ушул дүйнөгө Алла Тааламдын жараткан максатын унутуп, күнүмдүк зарылдык нерсеге алек болуп, ошону максат кылып, ошону гам жеп, ошо кайгы тартып жүрүп калгандарыбыз канча. 9-нчусу адам аракетчил,
аракети бар, умтулат, чуркайт, бирок кылып аткан ошо аракети Аллага умтулбайт. Аракетчил чуркайт, тирилик кылат, бирок ошол чуркаганы, эмгекчилдиги, аракетчилдиги Аллах Тааламга жакындатпайт. Сооп иштерден кайдыгер, чуркап эле тирилик кылып жүрөт. Карандай ушул күнүмдүк кекиртеги үчүн, өзүнүн тиричилиги үчүн гана. Ден соолук бар, аракети бар, акыл эси бар, чуркап тырпалактайт, бирок акыреттин камын көрбөйт. Аллах сактасын. Мындай аракеттен да пайда жок. 10-чу акыркысы. Алла Таалам берген бизде жүрөк амалдарынан коркуу, үмүт деген бар. Мына ушул нерсени биз Аллахка байлабай, кээ бир адамдар бийлик ээлерине же байлыкка же болбосо бир таасирлүү адамдардан жакшылык үмүт кылып, ошолордон ийменип коркуп, алардын көңүлүн орутуп койсо жакшылыгы кемип калат. Жакшы мамиле кылып үмүт кылып жүрсө жакшылыктын үстүндө жүрөм деп жүрөгүн бир макулукка байлап койгон. Аллах сактасын. Болбосо ошол адам Кудайдын колунда. Ал эч кандай жардам да бере албайт, пайда да, зыян да бере албайт. Бардыгы Аллахтын колунда. Бирок ошону Аллах Тааламдын өзүнө байлабастан, жакшылыкты Аллахтан үмүт кылбай, Аллахтын тозогунан коркпой, биз кайдагы бир махлукаттан коркуп, буга көп нерсе кирет туугандар. Ошол кээ бир адамдар жумушуна байланып калган, жумушунан ажырап калса жашоосу токтоп калгандай сезет. Кээ бир адамдар дагы бир таасирлүү адамдарга байланып калган, андан ажырап калса бардык нерседен куруп калгандай болот. Мына туугандар, Аллах Таалам берген ушундай мүмкүнчүлүктөр бар экен бизде. Бу жерде онун эле санап берди. Ал нерсе бар, бирок пайдаланбасак эч кандай пайдасы жок экен. Балки пайда эле эмес, зыянга учурайт экенбиз. Ошондуктан туугандар, келиңиздер ушундай мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып калалы. Эртең өкүнүп калбайлы. Мына убакыт деген ушундай шуулдап өтөт. Бүгүн бар, эртең жок. Ажал жетип күн бүтсө, ушундай берген нематтардын ар бирине суралабыз. Алла Таалам Куранда айткандай: "Сумма ла тусалунна яума идин анин наим." Ал күндө силер сөзсүз ар бир нематка сураласыңар. Мына туугандар, мунун баардыгы немат. Биринчиси илим дедик. Илим кандай немат? Илим менен ак менен караны айырмалап, тозоктун амалы эмне, бейиштин амалы эмне билдик. Жакшылык эмне, жамандык эмне, арам эмне, адал эмне, чындык эмне, жалган эмне. Экинчиси амал. Амал менен амал кылбасак сооп жок туугандар. Ошол амалды Аллах үчүн кылалы дедик. Андан кийин Аллах берген байлык туура жак колдонулу. Жүрөктү да туура. Дене сүйүү, ошол сүйүүнү байлайбыз. Жакшылык, Алла буйруган нерсени аткарып, тыйганга тыйылып, ошол чыныгы сүйүү деп. Убакыт, Алла Таалам берген убакыт. Адамдын пикири дедик. Андан кийин адамдын аракети, акырында коркуусу, үмүтү жалгыз Аллахтын өзүнө байлайлы дедик. Аллах Таалам баардыгыбызды солих пенделерден кылсын. Уккан, бир жакшы нерсени укканда ошого амал кылган пенделерден кылсын. Баардыгыбызды жакшылык иштерге себеп кылсын.